Көрүүгө гана көз да илбеген, дарысын эч ким билбеген, өлүм чачкан вирустун өртүнө кимдер күйбөгөн. Өтүп кетпей айланып, өлкөмө салды дүрбөлөң. Камалып калдык үйлөрдө, айырма болбой түрмөдөн. Байкатпай душман келгенде, илгери баатырлар өлчү миңдеген. Бет капчан үйдө бекиндей, мекенин алга сүйрөгөн. Төш тосуп алга чапаатка, баатырлар кетти дүйнөдөн. Халымдын гана дүйнөңө салганы, ааламдын нурсуз калганы, акындын дүйнө салганы, акыйкат жерде калганы. Кыйын чыкма кыргыздын кыйласын ажал жалмада. Жараткан алып мээримге, жаннаттан болсун жайларың. Асмандан жылдыз суюлуп, ажары кеттиң айдагы. А бирок калкың кейибе, чыдаса катат таңдагың. Атан өлсө тайлак бар, кому жерде калбады. Устатың өлсө шакирт бар, жолу жерде калбадың. Алардан үмүт кылалың, Алланын тийсин жардамы. Интернет заман доорубуз, интрига болдуң оорубуз. Телефондун ичинде батып кетти боюбуз. Не деген шумдук, чексиздик, бирок негатив чукуйт колубуз. Ковидтен дагы кооптуу көңүл чөгүүң ооруга кабылып калды коомубуз. Жеңишбек акын айткандай, оңолуш үчүн чогуубуз, оңолуш керек оюбуз. Тектүүнүн тегин тааныбай, тескери жагын тааныйбыз. Жамбаштап жатып диванда, сын пикир жазып наалыйбыз. Күнөөнү башкага оодарып, каргап, тилдеп карыйбыз. Проктологдорго иш бербей, чукушсак кайдан жарыйбыз? Ар бир жаман жаңылык жан дүйнөңдү оорутат. Жан дүйнөнүн оорушу ден соолукту соолутат. Ден соолугу кеткендер өмүрү кыска болушат. Чыт курсак чиновниктерде чыркырап мен да сындадым. Оңолбойт экен баары бир, ортодо калды ырларым. Карантин болуп аңгыча, камалып үйдөн жылбадым. Окудум китеп күнү түн, оюмду топтоп жыйнадым. Ошондон кийин ойлонуп, оңдогум келди бул жагын. Ыркы кеткен чоңдордун ырдагым келбей тырдагын. Кайран тилди кор кылып, оозумду келбейт булгагым. Дарт болуп кирген ковидтин дарысын таппай чет элдеч, ишенген жалгыз жол ушул иммунитетти бекемдеш. Көңүлүн көтөрө албаган иммунитетин көтөрбөс. Көңүлүң ачык адамдар тоготпойт дагы кеселдеч. Андыктан жакындарыңдын көңүлүн сурап эсендеш. Көңүлдөр чөксө, дух чөгөт, дух чөксөң, анда бүт чөгөт. Демек, көтөргүн башты, мекендеш. Баатырларды жомок же тарыхтан гана эстейбиз. Замандын баатырлары бар, жанынан баркын сезбейбиз. Ар бир заман өзүнүн баатырларын жаратат. Баатырлар бизде көп экен, баам салып карасак. Сый кылып мындай жаштарга сыймыктансак жарашат. Мигрант болуп чет элде, тапканын ташып мекенге, тешикти бүтөп жамашат. Жарыя кылып мактанбай же шайлоого аттанбай, жардам берүүнү самашат. Имаратым берем деп, обсервацияга кенен деп, акчаң эмес бата талашат. Коңшу өлкөлөр баа берип, суктануу менен карашат. Өмүргө болгон арачы, ак халатчанды карачы, ак периштедей көзүмө элестетип баратат. Мугалимдин кадырын. Карантинде түшүндүк, жалкоолук кылган жаш кезде. Мектептин программаларын кайрадан окуп бүтүрдүк. Келечек жаркын болсун деп жасадык балдар үчүн бүт. Өзүбүздүн өстүрүп, өзүбүздү күтүндүк. Оңолушун ааламдын ким гана каалап жактабайт, а бирок эч ким оңдоону өздөрүнөн баштабайт. Оңдош үчүн ааламды оңдош керек адамды. Адамдар анан оңдошот айласы кеткен заманда. Тарбиялап эң жакшы өстүргүң келсе балаңды, эң биринчиң анда сен өзүңдүн өстүр ардагын. Сен кандай болсоң, жетилсе, дал сендей болот балдарың. Ар бир кыйынчылыктын жакшылык болот артында. Айсыз түндүн артынан аппак таң атат алчында. Бул сыноо бүтсө, чоң бакыт орногон турат калкында. Отпуск алган парламент ойлобосун, түшүндүк. Кор болуп ооруп жатканда колдобосун, түшүндүк. Шайлоодон эмне кылыштын жол жобосун түшүндүк. Чек аралар жабылып, чектеш жаткан элдердин бөлөктүгүн түшүндүк. Өндүрө албай мекенден, сатып келүү чет элден дайым эле туруктуу эместигин түшүндүк. Өзүбүзгө өндүрүш, элди иштөөгө көндүрүш керектигин түшүндүк. Түшүнгөн элим, буйрусаң, өлкө үчүн жумшайт күчүн бүт. Дартты берген жараткан дабасын дагы береттир. Ааламдын сырын аңтарган, космоско чейин чаң салган, өнүккөн илим күрөшүп бул кырдаалды жеңеттир. Азыр бизге бошобой чыйралуу гана керектир. Түгөнгөн сайын түтөгөн, түбүнөн кайра күчөгөн, түбүнөн эле биздин эл түйшүгүн өзү бүтөгөн. 17-кылымда ойрот калмак жапырып, казак менен кыргыздын канын көккө сапырып, казакка кайың саадырып, Гисарга бизди качырып, анда даң аман калганбыз, сактаптыр Кудай зат улут. 16-жылдарда оош кыйыш күндөрдө ак падышаң аскери аралап басып киргенде, боюнда бар аялдын курсагын жарып тилгенде, замбирекке төш тосуп кырылып эрлер миң жерде, кыйналган элдин үркүтүп, Кытайды көздөй сүргөндө, андан даң аман калганбыз, бак берет Кудай сүйгөнгө. Репрессия деген ат берген, каралап туруп ак жерден, атайын терип мыктысын, айрылдык канча жакшы жерден. Төрөкул, Жусуп, Касымды, эл сүйгөн небир асылды геноцид кылып атты элден. Андан даң аман калганбыз, жараткан колдоп бак берген. Кол салып фашист дегени козголуп кайран элеме, кырчындай жаштар аттанды ыйлатып ата энени. Кул сымал тылдан иштетип, кемпир чал бала жеңене, энелер кара каталдың ок тийип жалгыз медере, анда даң аман калганбыз, Кудайдын ошол белеги. Арпанын таппай камырын, алгынын казып тамырын, согуштан кийин жокчулук соолуттуң элдин сабырын, сулаптыр далай адамдар суу менен алдап карынын, андан даң аман калганбыз, Кудайым чачып жарыгын. СССР деген өлкөнүн этегин бекем карманып, жеп ичип курсак тоюнуп, 70 жылы чардадык. Океңдер ээлеп борборду, ой тоодо жүрдүк мал багып, улуттук баалуулуктарды унута жаздап кайралып, андан даң аман калганбыз, эгемен деген наамдалып. Тереңде жатат тегибиз, тектүүлөрдүн теңибиз. Ушунча доордо жеңилбей, көз көрбөгөн вирустан жеңилбек белек эмибиз. Кудай колдойт, анткени Кудайдын сүйгөн элибиз. Анткени биздин бабалар башка элдин канын сорбоптур, коргонуу үчүн согушуп, өз мекенин коргоптур. Кол салып башка эл кырып, канын азабын болбоптур. Балдарга каргыш калтырбай, баталуу жолун ойлоптур. Баталуу улут бийиктейт, каргышка калган бирикпейт. Баталган кездиң айтпасам, башкалар балким билишпейт. Илгериң 11-кылымда Изник шаарын жеңүүгө, Анадолу селчуктун борборун түптөп берүүгө, түрктөргө жардам катары 15 000 жоокер барышкан. Бар күчү менен күрөшөп, бири да кайтпай калышкан. Акчадан байлык жыйнабай, батадан байлык алышкан. Кутулаң элек, кардештер, ошондогу карыздан. Катары да бир элбиз, сапары да бир элбиз, базары да бир элбиз, мазары да бир элбиз. Ааламда бизге эң. Эң жакын казактар деп билебиз. Эгиз эл бирге жайладык Ала Тоонун жакасын. Жылдардан 32-жогору жак кылып катасын. Кулан үчүн төктүрүп, калтырбай дандын запасын. Ошондо кыргыз кол сунуп, казактын алган батасын. СССР турпак жазданып, кечең эркиндик кирип, баш багып, кошуна тежи келинде граждандык согуш башталып, бириндеп кетер чагында бирин бири ташкалып, токтотуу үчүн кыргыздын аскери бардың аттанып, башчыларын жиккеткен, чакырып туруп Бишкектен элдештирген кыргыздар кара кылды как жарып. Андагы жакшы иш тууралуу айта алат урпак мактанып: баталган жигит жакалуу, баталган күлүк такалуу. Багыбыз жанат жакында, анткени баталуу элбиз, баталуу. Көңүлдүн кирин жубалы, болбосун маанай капалуу. Пейилибиз кирдеп кетти эле, бул ковид болду тазаруу. Тазаруунун артында ийгилик иштер жасалуу. Болбосо бизде сакталып, боор жүрөк баш жарып келген вирус бар элде, көрө албас болуп башынан ар кимди чукуп кашыган көнгөн вирус бар эле. Болсо да иши чала көп, өзүбүздүн бала деп бөлгөн вирус бар эле. Эки жүздүү кубулган, уруктап ушак чубурган өнгөн вирус бар эле. Аларды ковид жеп салсаң, оңолгон турбуз шар эле. Кыйналдык, ырас кыйналдык, бирок кыйналган сайын чыйралдык, чыйралган сайын чыңалды ынтымак, достук, ыйманжык. Короосунан апамдын колтуктап чыгып бир жандык, куткар деп аман өлкөмдү, кудайга чалдым курмандык.